Кандайсыздар? Бул сайтка биз өзүбүз 10 доллар салып алдык. Акча салыш үчүн мына бул жерди басып, анан ушул жерден адрес алып, ушул адреске которуп алдык. Адреске акча которгондон кийин акча 1 мүнөттөн 3 мүнөткө чейин убакытта түшөт. Анан бул жерге кирип, азыр бул жерди басып, анан бул жерди басып, задание аткарып алабыз. Мынакей, задание аткардык. Аткарып алганыбыздан кийин биздин 10 долларыбыз инвестицияга кетти дагы, ордуна күнүнө 2 доллар иштейт экенбиз. 10 доллар салсак, күнүнө 2 доллардан иштейт экенбиз. Азыр ушул иштеген акчабызды чыгарууга коебуз. Бул жерди басып, адрес алабыз. Бул жерге 2 доллар деп жазып алдык, бул жерге username жаздык, бул жерге адрес жаздык, USDT TRC20, бул жерге пароль жаздык. Эми confirm ду басабыз. Мынакей, акчаны чыгарууга койдук. Азыр акча түшкөнчө мен сиздерге VIP тарифтер боюнча маалымат берип турайын. Мисалы үчүн, 10 доллар салсак, күнүнө 20 процентин иштейт экенбиз, ал эми 70 доллар салсак, күнүнө 21 процентин иштейт экенбиз. VIP 3 тарифинде 170 доллар салсак, күнүнө 22 процентин иштейт экенбиз. Андан кийин 370 доллар салсак, күнүнө 23 процентин иштейт экенбиз. Андан кийинки 770 доллар салсак, күнүнө 24 процентин иштейт экенбиз. Биз ушул тарифтердин ичинен ушул VIP 1 тарифин сатып алдык. 10 доллар салып, күнүнө 20% иштеген тарифти сатып алдык. Азыр мына финансы деген жерге кирип, акчаны чыгарган жерди көрсөк болот. Мына, достор, 2 доллар чыгарууга койгонбуз. 15тен 38 мүнөт өткөндө, 38 мүнөт өткөндө чыгарсак, 39 өткөндө биздин балансыбызга 2 доллар түшүптүр. 2024, 05-ай, 03, 15тен 39 өткөндө түшүптүр. Качанга чейин төлөйт, билбейм, бирок азыр текшерип көрдүк, акча түштү. Анан кошумча дагы иштейм десеңиздер, бул жерге кирип, бул жерден адрес алып, ушул адрес аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч уровень ден акча түшөт. Биринчи уровень ден 8, экинчи уровень ден 3, үчүнчү уровень ден 1% түшөт. Дагы кошумча иштейм десеңиздер, мынакей, бул жерди басып, артыңыздарда адамдар 170 доллардан өйдө акча салса, ушул жерде айланткан көрсөтүп берет. Ушунун айланасындагы доллардын бирөөсү бонус катары түшөт. Ошол, достор. Анан эгерде админге байланыш керек болсо, мынакей, бул жер аркылуу, мына WhatsApp аркылуу, WhatsApp тын үстүнөн байланыссаңыздар болот. Мына бул жер аркылуу кирсеңиздер, мынакей, ушул онлайн группасы да бар экен. Анан админ менен да байланыссаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Ушундай, достор. Бул сайтка биз 10 доллар салып, күнүнө 2 доллардан иштеген тарифти сатып алып иштеп жатам. Акча чыгарганда 1 мүнөттүн ичинде без комиссия келип түштү. Албетте, акча салып иштеп жаткандан кийин риск бар. Рискке даярдап иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ошол рискке даяр болсоңуздар гана иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.